Кошамат, мактоо бир топ адамды жибитет, а ачуу чындык сындырып, көңүл иритет. Мезгилдин алга жылышы менен билинбей бир кумалак бир карын майды чиритет. Кысканы кийип, ыргытты чечип узунду, акташар бекен колуңдан таткан тузуңду? Башы жок чыкты батыштын элин туурашып, башкадан мурда кыргыздын кызы бузулду. Коньяк ичти кыргыздын эссиз кыздары, көргөндө чөгүп, көңүлүм канча сыздады. Бир жообун берчи, сасыган чылым чеккидей эжелерим, сиңдилерим, силерди анчалык эмне кыстады? Сөз айтсаң, кайра сороңдоп сени тилдешет, мени коюп, биринчи өзүңдү бил дешет. Клубка барып, жылаңач болуп чечинип, бир айфон үчүн жамбашын чайпап бийлешет. Төш ачык түшкөн сүрөттөр аябай көбөйдү. Лайк алган эмне, өзүнчө бир чоң мөөрөйбү? Кыш чилдеде киндиги жүрөт көрүнүп, ушулар кийин нормальный бала төрөйбү? Оюмда жокко жөнү жок кызды жамандаш, ойлонуп көрсөк, бул ачуу чындык, замандаш. Кестирип салып капкара узун чачтарын, саргайтып боёп, соксоюп жүрөт жылаң баш. Эби жок көптү, кыргыздын кызы бир эле. Эсирди элим, эсирди кызың тим эле. Эстечи тууган, артыңды карап бир жолу, элечек кийген Курманжан энем ким эле? Эстечи, тууган, артыңды карап бир жолу, элечек кийген Курманжан энем ким эле? Автор Бултанова Нураида. Бул баардык аял затына тиешелүү эмес, сөз ээсин табат арасындагы тентек, арсыздарга.